Саламатсыздарбы, урматтуу бүтүрүүчүлөр, урматтуу балдарым, жана бүгүнкү салтанатка катышкандар. Урматтуу балдарым, экзамендерди эң жогорку баа менен бүтүрүп, орто мектепти ийгиликтүү аякташыңар менен чын жүрөгүмдөн силерди куттуктайм. Силердин бул Кыргызстандын эң алдыңкы бүтүрүүчүлөр, силер биз сыймыктанган мына балдарысыңар. Өлкөбүздүн келечегине кызмат кылат деп мына алдыңкы бүтүрүүчүлөрдү биз өзгөчө жакшы үмүт менен карайбыз. Абдан терең үмүт кылабыз. Өлкөбүздүн таланттуу жаштары катары мына силер менен ата энеңер дагы, мугалимдер да сыймыктанат. Алар менен чогуу мына биз дагы, мен мамлекет башчысы катары дагы силер менен абдан сыймыктанам. Мен терең ишенем, Кудайым буйруса, келечекте силер элибизге, жерибизге албан ийгиликтерди, жакшылыктарды алып келесиңер деп мен терең ишенем. Биздин Кыргыз республикабызда билим берүү системасы бул приоритеттүү тармак. Ошо билим берүү системасынын негизги принциби бул сапаттуу билим берүү, үзгүлтүксүз билим берүү системасын түзүү. Мына бүгүнкү силердин көрсөткүчтөрүңөр, эң алдыңкы бүтүрүүчүлөрдүн көрсөткүчтөрү бул биздин билимдин сапатынын эң жогорку деңгээли деп баалайм. Силердей алдыңкы окуучуларды көрүп, биздин мамлекетибиздеги балдарыбыз билим берүүгө умтулат, аракет жасашат. Билимдүү жарандар гана биздин өлкөбүздү атаңдашка жөндөмдүү кылат. Биздин мамлекетти, биздин экономикабыздын гүлдөп өнүгүшүнө мына салымдарды кошо алат деп мен терең ишенем. Ошондуктан биз адамдардын капиталын билим берүү системасына өзгөчө көңүл бурабыз. Бул биздин мамлекеттик саясаттын борборунда ар дайым болот. Биздин кайсы жаштагы жараныбыз болбосун, ал Кыргызстандын кайсы жеринде болбосун, билим алганга мүмкүнчүлүк мамлекет түзүп беришибиз керек. Мына азыркы күндө бардыгыңар билесиңер, дүйнө жүзү өнүгүп атат. Билим алдыга жылып атат. Биз ушул өнүгүп аткан мезгилде, бүт дүйнө өнүгүп аткан мезгилде биз билим менен гана конкуренцияга чыдай алабыз. Бизде башка өлкөлөрдөй, коңшулардай нефть, газ, байлыктар жок. Биз мамлекетти билимдүү, ыймандуу, жакшы даярдык көргөн жаштарыбыз менен гана ушул атаңдаштыкка, конкуренцияга биз туруштук бере алабыз. Азыркы дүйнөнүн эшигин ошо билим менен гана ачса болот. Азыр билим өнүгүүнүн алдагы максаттардын жетишүүнүн эң негизги мына фактору болуп калды. Мен Кыргызстандын келечегин сапаттуу билим, анан сиздердей татыктуу муундардын көрөм келечегин. Силерди ошол келечекте Кыргызстанды өнүгүп, өстүрүп, алдыга алып чыга турган алдыңкы муундар катары мына көрөм. Буйруса, мен ишенем, сиздер келечекте ушу биздин Кыргыз мамлекетинин, Кыргыз элибиздин, Кыргызстандын элинин өнүгүшүнө абдан жакшы салымыңарды кошосуңар деп. Мына азыр мен өзгөчө белгилеп кетишим керек. Мына жалпы республика тестирөө мына башталганына 17 жыл болду. Ушул система биздин билим берүү тармагы, ушу биздин экономикага сапаттуу, кесипкөйлүү адистерди даярдыганга абдан чоң мына салымын кошуп келатат. 17 жылда 700 миңден ашык мына бүтүрүүчүлөр ушу тесттен өттү. Тесттен өтүп, эң негизги жетишкендик биз ушул окуу жайларына балдарды өткөзүүдө биз коррупциялык коркунучтарга мына ушуну алалык десек болот. Бул абдан ийгиликтүү билим берүү системасындагы долбоор болуп эсептелет. Мына мени кубантканы, сүйүндүргөнү, мына мурдакы жылга караганда быйылкы жылы алдыңкы бүтүрүүчүлөрдүн катарында
бардық аймақтардан өкілдердің ушул жерде отырғаны, алдыңғы бүтүрүүчүлөрдүн катарына киргени мени абдан кубандырат. Экинчи кубандырганы бул тестирүүлөрдүн орточо балы мурунку жылдара салыштырмалуу караганда дагы мына бир кыйла жогорулады. Бул дагы өзү айтып турат. Биздин билим берүү тармагындагы акыркы жылдары баягы бөлүнгөн каражаттар көңүл бурулуп, ошол биздин билим берүү тармагына аны приоритет тармак кылып мына мамиле кылганыбыздын жыйынтыгы мына азыр мына берилип атат. Мен ошонун алгачкы жыйынтыктары деп эсептейм. Анан урматтуу балдарым, урматтуу бүтүүчүлөр, билеги күчтүү бирди жыгат дейт. Билими күчтүү миңди жыгат дейт. Мына сиздер 60 миң окуучунун арасынан эң алдыңкы көрсөтүштөрдү көрсөтүп, силер биринчи эле кадам таштаганда турмуштук жолго мына фундаментиңиздерди бекем куйдуңуздар десем мына туура болот. Мен ишенем, сиздер ушу абдан бийик жетишкендерге жетесиңер. Келечекте биздин элибиздин, биздин мамлекетибиздин эң сыймыктуу уул кыздарынан болосуңар деп мен терең ишенем. Силерди Кудайым жараткан колдосун, ойлогон ой, максат тилегиңерди колдоп, ошол биздин элибиздин мамлекет үчүн ак кызмат кылып, ошол ой максаттарга жетишиңерге мындан тилейм. Уважаемые, дорогие выпускники, позвольте мне от всей души поздравить вас с успешным окончанием школы. По итогам общереспубликанского тестирования ваши показатели были самыми лучшими. Это результат вашего усердия в учебе, старания. И, конечно, самое главное – это ежедневная, постоянная поддержка и забота ваших родителей. И огромная заслуга ваших учителей. Я всегда с радостью и благодарностью вспоминаю своих учителей. Мне 60 лет, и сегодня тоже утром вспоминал всех учителей, которые меня подготовили к этой жизни и дали хорошее образование. И я уверен, что вы тоже с благодарностью будете вспоминать ваших педагогов, которые дали вам путевку в эту жизнь. И у вас начинается взрослая жизнь, и перед вами открыты все возможности. Теперь только от вас зависит, кем вы в будущем станете. Я желаю вам успехов, и чтобы всегда удача сопутствовала вам в вашей жизни. И я надеюсь, что вы будете патриотами нашей страны и внесете достойный, огромный вклад в развитие и процветание нашего государства. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, балдарым, силерге дагы бир жолу ушул турмуштук жолуңарды баштап атасыңар. Ушул жолуңарда жаратканын колдоп, ой максаттарына ишке ашып, ар бириңерге бекем денсаулык, бакты таалай, жана албан ийгиликтерди каалайм. Мекендин керегине жараган татыктуу биздин инсан болушуңарга мен тилектешмин. И буюрса мен ишенем силер ошондо инсан болосуңар деп. И силер биздин Кыргызстандын келечегисиңер. Силердин баардыгыңарды Кудайым колдосун. Рахмат көрүп турганыңарга. Мен эми сертификаттарды тапшырайм. Рахмат чоң рахмат. Урматтуу салтанаттын катышуучулары, сыйлык тапшыруу аземинин баштоого уруксат этиңиздер. Позвольте начать церемонию награждения. Кыргыз Республикасынын президентинин мактоо грамотасын акчалай сыйлык жана ноутбук менен сыйлансын. Похвальной грамотой, единовременным денежным поощрением и ноутбуком от имени президента Кыргызской Республики награждаются Албанова Айлин, Бишкек шаарынын номер 70 мектеп гимназиясы. Оңолбекова Перизат, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек.
Деңиз Назарова, Бишкек шаарынын номер 61 физика-математикалык мектеп лицейи. Омурова Айбике, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Максим Сыразетдинов, Кыргыз-Орус Славян университетинин алдындагы орто мектеби. Калманова Канышай, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Ханыкей Канатова, Бишкек шаарындагы Айчүрөк лицейи. Ишимова Эмилия, лицей Айчүрөк, город Бишкек. Эрмек Курманбеков, Бишкек шаарынын номер 67 окуу тарбия комплекси. Мамытова Бактыгуль, гимназия комплекс номер 26, город Бишкек. Байел Сапаралиев, Бишкек шаарынын номер 26 гимназия комплекси. Исаев Бексултан, учебно-воспитательный комплекс номер 69, город Бишкек. Бекжан Кыштобаев, Борбордук Азиядагы Америка университетинин алдындагы Билимкана мектеби, Бишкек шаары. Бабанов Нуремир, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Бектур Бектенов, эл аралык сапат билим берүү мекемесинин алдындагы Хусейин Карасаев Ысык көл лицейи. Глушков Иван, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Толкун Жеткинбекова, Нарын облусунун Атбаш районундагы Ой Терскен орто мектеби. Марат Айдаана, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Нургазы Сейдалиев, Борбордук Азиядагы Америка университетинин алдындагы Билимкана мектеби, Бишкек шаары. Крицанова Валерия, средняя образовательная школа номер 2, город Кан. Изат Макенов, Борбордук Азиядагы Америка университетинин алдындагы Билимкана мектеби, Бишкек шаары. Цой Данил, школа-гимназия номер 29, город Бишкек. Бегимай Юсупбекова, Ош шаарындагы Уркия Салиева атындагы лицей-интернаты. Акылбек кызы Асель, школа-гимназия номер 70, город Бишкек. Алтынбек Асилбеков, Жаллабад шаарындагы Курманбек Баатыр атындагы номер 15 балдар лицейи.
Керималиева Нураим, средняя школа номер 24 имени Токомбаева, город Бишкек. Елизавета Олейник, Бишкек шаарынын номер 70 мектеп гимназиясы. Омурзаков Нурбек, Таласский лицей Манас Ата Сапат. Лада Переверталова, жекеменчик Эврика билим берүү комплекси. Раимкулова Алтынай, школа-лицей номер 28 имени Скрябина, город Бишкек. Виктория Шикатурова, Бишкек шаарынын номер 9 комплекс гимназиясы. Абдимаматова Таттыгүл, Ожский лицей Сапат. Арыкова Жанетта, Исхак Разаков атындагы Кыргыз техникалык университетинин лицейи. Аскеров Эркинбек, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Дина Манзилина, Бишкек шаарынын номер 61 физика-математикалык мектеп лицейи. Мейзамов Сюйменкул, школа-гимназия номер 70, город Бишкек. Адинай Молдобекова, Бишкек шаарынын номер 12 мектеп гимназиясы. Мукамбетов Шабдан, школа-гимназия номер 70, город Бишкек. Майрам Нуркожоева, Ысык Көл облусунун окуу комплекс лицейи. Тимирбекова Мырзаим, средняя школа имени Карбекова от Башинского района Нарынской области. Иван Тимофеев, Зубков атындагы Кан шаарынын номер 1 орто мектеп гимназиясы. Исламбек Улу Дастан, Таласский лицей Манас Ата Сапат. Айназик Коногалиева, Нарын облусунун Атбашы районундагы Керималиев атындагы орто мектеби. Крикнин Игорь, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Миңтемир Курбаналиев, Баткен облусунун Кадамжай районундагы Семетей лицейи. Мукамбет Калыев Бекджан, лицей имени Чингиза Айтматова, город Бишкек. Азамат Мырзабеков, Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейи. Эмильджанов Бекназар, лицей имени Чингиза Айтматова, город Бишкек. Алмазбек кызы Мырзагүл, Ош шаарындагы номер 3 Ломоносов атындагы орто мектеби.
Алтынбек кызы Салиха, Бишкекский лицей Айчурюк. Акназар Амиракулов, Ош мамлекеттик университетинин билим лицейи. Баекова Аяна, Бишкекский лицей Айчурюк. Павел Гесь, Бишкек шаарындагы интеллектуалдык өнүктүрүү институтунун лицейи. Джапарбекова Сезим, учебно-воспитательный комплекс номер 20, город Бишкек. Дастан Кудайбердиев, Бишкек шаарынын номер 61 физика-математикалык мектеп лицейи. Лигай Алексей, физико-математическая школа-лицей номер 61, город Бишкек. Айдай Мамытова, Бишкек шаарынын номер 13 мектеп гимназиясы. Шигайбаева Нураим, средняя школа номер 24 имени Токомбаева, город Бишкек. Баяман Базарбаев, Баткен облусунун Кадамжай районундагы Семетей лицейи. Сагыналы кызы Акмөр, средняя школа номер 14 имени Джо Марта в Джалабадской области. Эрлан Жээнбеков, Ош мамлекеттик университетинин билим лицейи. Эркебаева Гульнура, международный лицей Исыкульского района. Тариел Кенжебеков, Нарын облусунун Маткеримов атындагы орто мектеби. Джумадылова Касиет, Таласский лицей Мэйрим Сапат. Жана Бегимай Барыктабасова, Чүй облусунун номер 2 Баранов атындагы Новопокровка мектеп лицейи. Урматтуу Сооронбай Шарипович, жалпы бүтүрүүчүлөрдүн атынан дагы сизге терең ыраазычылык билдирүүгө уруксат этиңиздер. Мен абдан кубанып турам, кубанып. Биздин мамлекетибиздин келечеги Кудай кааласа кийинки жерде президент отурат деп ишенем, кийинки буюрса Кудай кааласа. Ушу мамлекеттин премьер-министрлери, депутаттары, министрлери мыкты мугалим, юрист, врачтары, мыкты бизнесмендер биздин баякыл кыргыз мамлекетинин керектүү бүт тармагына салым кошо турган биздин келечектеги муун отурат деп мен абдан терең ишенем. И ошону мен тилейм. Кудайым колдосун силерди. Кудайым колдосун. Анан мен бүгүн мына 3 адам отурат берди. Белгилеп кетейин. Биринчи Низовский Юрий Николаевич отурат. Мына абдан 25 жыл ушул мектепти башкарып, канча деген абдан билимдүү, ыймандуу балдарды тербиелеп чыгарды. Бул жерде азыр Жунушева Чолпон Мезбековна келип отурат. Сизге ыраазычылык билдирем. Ушундай иштеп, элге журтка кызмат кыла бериңиз. Рыскулов Эмил Казыбекович отурат. Айчы кыздар билим таримдыгы директору, силерге ыраазычылык билдирем. Анан баардыгына тең биринчи ушундай тербие берген, өзүнүн эмгеги, мээнетин аяган сиз ата-энеңерге ыраазычылык билдирем. Ата-энеңерге, силерди окуткан мугалимдерге, анан өзүңөргө аракет кылган
бардыңарды Кудайым колдоп, келечекте кандай ой тилек максат кылсаңар, ошонун баарын Кудайым колдоп ишке ашсын. Бардыңарды Кудайым колдосын, ийгилик болсун. Рахмат чоң силерге. Чоң рахмат.